Маанистерим: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 89 сом 80 тыйын, рубль 0,849 болуп калды. Бул жагында 85 тыйын. Мына, каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Ошондо биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Туугандар, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү. Бүгүн 15 январь 2025 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валютарды көрүп алыңыздар. Эки обменканы көргөзөм, эки банкты көргөзөм, туугандар. Анан эки обменкада ылдый жана жогору болуп аткан обменкаларды көргөзөм. Анда эмесе, мына, Жетигенден баштайбыз. Жетиген: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом, рубль 0,848, 84,8 тыйын, 1 сом 30 тыйын. Бул обменкада доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 0,837, 0,83,7 тыйын, 83,7 тыйын ушул жерде ылдый. Бул обменкада доллар 87 сом 45 тыйын, евро 89 сом 40 тыйын, рубль 0,849, 84,9 тыйын ушул жерде өйдөрөөк рубль боюнча. Байтушун банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 89 сом 30 тыйын, рубль сатып алуу 84,5 тыйын, казак теңгеси 11,5 тыйын. Анан бул обменкада рубль өтө ылдый: доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 0,838, 83,8 тыйын. Финка банк. Финка банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 89 сом 40 тыйын, рубль 84,5 тыйын. Мына ушундай, туугандар, ар жерде ар кандай обменкаларда ылдый, өйдө, жогору. Ошондуктан аралап, кыдырып, кайсыл жерде өйдө болсо, алмаштырыңыздар, туугандар. Мына, бул жерде эң жогору болуп атат, рубль боюнча айтып жатам. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий ачык. Тапканыңыздарга береке берсин. Курс валюталар ушундай болду. Түштөн кийинки саат 14:30га карата көрдүңүздөр. Видеого лайк басканды, бөлүшкөндү унутпаңыздар.